رب العالمين وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأهلا ومرحبا بإخواننا الكرام، أخواتي الفضليات. بسم الله الرحمن الرحيم. Урматтуу шейх хафизахулла, Аллах аны сактаган болсун. Аллах Таалага мактоолорду айтып, жана пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям салаваттарды айтып, андан соң айтат: урматтуу байкелер жана эжелер, ушул сабакка кош келиңиздер дейт. نشرع في فجر يومنا هذا المبارك في دراسة فن جديد من فنون الشريعة الإسلامية. Бүгүнкү күндөн азыркы ушул берекелүү убагында дейт, ушул таңында ушул шариаттык илимдердин бири илимин баштап жатабыз дейт. Окууну, үйрөнүүнү баштап жатабыз дейт. وهذا الفن يرتبط بسنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Бул илим пайгамбардын саллаллаху алейхи вассалам сүннөтү менен байланыштуу, өтө бир тыгыз байланышы бар болгон илим. فإن الله سبحانه وتعالى قد أرسل رسوله صلى الله عليه وآله وسلم بدين الحق والهدى وأمره بإبلاغه إلى الناس. Жана Аллах субханаху ва таала өзүнүн элчисин пайгамбарды саллаллаху алейхи вассалам акыйкат дин менен жана туура жол менен жөнөтүп, аны жөнөткөн жана ошол нерсени адамдарга жеткизүүнү буйрук кылган. وقد قام النبي صلى الله عليه وآله وسلم بإبلاغ دينه كاملا لا نقصان فيه ولا كتمان. Жана пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бул динди толугу менен жеткирген. Жана эч нерсени калтырып калган эмес, эч кандай бир кемчилик болгон эмес. وبلغ النبي صلى الله عليه وسلم هذا الدين وحمله عنه الصحابة الكرام، فوعوا ما قال صلى الله عليه وآله وسلم وحفظوه وعملوا به. Жана пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бул динди жеткизгенден кийин ал динди муну сахабалар, ошол урматтуу болгон, ошол фазилеттүү болгон сахабалар, алар көтөрүп, бул динди көтөрүп жана муну жаттап калып, бул динди өздөрү сактап калып жана ага жараша амал кылып калышкан. وأمرهم النبي صلى الله عليه وآله وسلم بإبلاغ هذا الدين ونشره، فقال صلى الله عليه وآله وسلم لصحابته: بلغوا عني ولو آية. Жана аларга, ошо сахабаларга пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дагы аларга бул динди жеткизүүнү, бул динди жайылтууну буйрук кылган. Жана пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мынтип айткан: менден бир аят болсо дагы жеткизгиле деп айткан. فقام الصحابة رضوان الله عليهم بهذه الوصية، فانتشروا في الأرض، منهم من ذهب إلى الشام، ومنهم من ذهب إلى العراق، ومنهم من ذهب إلى مكة، ومنهم من ذهب إلى مصر، وبدأوا في تعليم الناس ما فهموه وسمعوه من النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Жана сахабалар андан соң ушул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын осуятына жараша алар жер жүзүнө жайылып кетишкен, жер жүзүнө таркап жайылып кетишкен. Алардын арасында кээ бир сахабалар деген
Шам тарапка кетишкен, кээ бирлер болсо Ирак тарапка кеткен, кээ бирлер болсо Меккеге барышкан, кээ бирлер болсо Мисырга, Египетке барышкан. Жана ошол жактарга барып, алар өздөрү пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан эмнени үйрөнүшкөн болсо, ошол нерселерди алар дагы адамдарга үйрөтүп жеткизишкен. وقد أخذ هذا الدين عن صحابة النبي صلى الله عليه وسلم خلق كثير من التابعين رضي الله عنهم وأرضاهم، فقاموا بحفظه وقاموا أيضا بإبلاغه إلى الناس في كل مكان من بقاع الأرض. Жана ал сахабалардан көптөгөн табийиндер, Аллах Таала алардан ыраазы болгон болсун, көптөгөн табийиндер ал сахабалардан бул динди алып үйрөнүп калышкан. Алар өздөрү жаттап, өздөрү муну сактап калышкан дагы. Жана андан соң булар дагы жер жүзүнүн болгон тарабы, болгон бир аймактардын баарысына тең алар ошо табийиндер динди буну жеткизишкен. ولما اتسعت رقعة الدولة الإسلامية وصارت من المشرق إلى المغرب، بدأ الناس يتناقلون أخبار النبي صلى الله عليه وآله وسلم يمنة ويسرى. Жана качан ушул ислам мамлекетинин ушу чек-аралары, ушу ислам мамлекети кеңейип, ушул батышты көздөй дагы, чыгышты көздөй жайылганда, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын кабарларын, андан келген анын сөздөрүн, хадистерин адамдар оңго солго жайылтып, муну айтып таратып башташкан. وبدأ بعض الناس في الزيادة على ما قاله النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فبدأوا يزيدون أشياء، وبدأ بعضهم ينقص أشياء من أقوال النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Жана качан ошондой болгон жакта пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сөздөрү айтылып баштагандан кийин, кээ бир адамдар пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан сөздөргө ал айтпаган кээ бир нерселерди кошумчалап, кошумча киргизгендер болгон. Же болбосо кээ бирлер болсо бир кайра сөздөрүн бир кемчиликтүү кылып, бир нерселерин айтпай койгондор болгон. Башкача айтканда кээ бирлер кошумчалап кошуп салышкан, айтпаган нерселерин кээ бирлер болсо кайра кемиткендер болгон. فبدأ العلماء في هذا الوقت يستشعرون هذا الأمر، واستشعروا الخطر الذي يكمن وراء هذا الأمر، حتى قال بعضهم: سموا لنا رجالكم، يعني اذكروا لنا من أين أتيتم بهذه الأخبار وهذا الكلام، من أين أتيتم به؟ Жана ошол убакыттагы, ушул нерселер болуп баштагандагы убакытта алымдар, исламдын алымдары деген бул нерсени сезип башташкан, байкап башташкан. Жана мунун артында кандай коркунуч бар экендигин билип, ошону байкап, жана кээ бирлери мынтип айткандар болгон: бизге силердин ошол адамдарыңарды айтып бергиле. Бизге адамдарыңарды айтып бергиле. Маанисі эмне? Бизге бул кабарларды силер кимден алып келдиңер? Кимден уктуңар? Кайдан алып келдиңер? Ошолорду бизге айтып бергиле деп, ушинтип адамдарга кайрылып, хадистерди айтып аткандарга ушинтип буйрук кылышкан. وقد أثر عن محمد بن سيرين التبعي الجليل أنه قال: إن هذا العلم دين، فانظروا عمن تأخذون دينكم. Жана улуу табийин Мухаммад ибн Сиринден мындай асар келет, мындай айткан сөзү келет. Ал айткан дейт: бул чынында бул илим дейт, бул деген дин дейт.
Бул илим, бул деген дин. Ошондуктан силер диниңерди кимден алып жатканыңарды карагыла деген. Диниңерди кимден алып жатасыңар, ошону карагыла, көңүл бургула деген. لأن في هذه الفترة كان انتشر بين الناس مجموعة يسمون بالقصاص الذين يذكرون القصص ويتنقلون الأخبار في أحاديثهم. Жана ошол заманда дагы ушундай бир топ адамдар пайда болгон дейт. Аларды кыссас деп айтып коюшкан ошол замандагы алымдар. Бир кандай бир окуяларды эле айтып жүргөн адамдар. Кандайдыр бир окуяларды, кандайдыр адамдардын арасында болгон бир кабарларды эле айтып, ушундай бир окуя айтуучулар деген ушундай бир адамдардын бир тобу пайда болгон, ошол убакта жайылып баштаган. وهذا الأمر أحدث قلقا عظيما بين علماء المسلمين، وتباحثوا فيما بينهم كيف يكون الخلاص في التثبت من أقوال النبي صلى الله عليه وآله وسلم التي يتناقلها الناس. Жана бул нерсе дагы ошол алымдардын ортосунда бир кандайдыр бир чоң бир көйгөйдү жараткан дейт. Чоң бир көйгөйдү жаратып, ошол себептүү алымдар ойлонуп башташкан дейт. Эми кантип биз ушундай бир абалдан кантип чыга алабыз? Ушул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын кабарларын адамдардын арасында жайылып жүргөн сөздөрүн, хадистерин биз кантип ошо тастыктап, туура экенин биле алабыз деп ушинтип ойлонуп башташкан алымдар. وهنا بدأوا في وضع بعض القواعد والأسس التي عليها سيقبلون الكلام المنقول أو يردونه. Жана ушундан баштап дейт алымдар кайсы бир бизге бир кандайдыр бир эрежелерди же бир негиздерди коюп башташкан. Ошолор аркылуу биз кээ бир сөздөрдү, кээ бир кабарларды кабыл алабыз, жана кээ бирлерди биз четке кагабыз. بأن يشترطوا أن يعرفوا هذا الرجل الذي يحدث بالكلام على النبي صلى الله عليه وسلم، يعرفون اسمه وبلده وممن أخذ هذا الخبر واسم الذي أخذه وبلده وديانته وقوة حفظه إلى آخره، ممن يضمن صحة وسلامة كلام النبي صلى الله عليه وسلم من الزيادة أو النقصان. Жана ошол алымдар мындай шарттарды коюшкан дейт. Эгерде бир кандай бир кабар келген болсо бизге пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан, анда ошол адамдын биз кимден келип жатат, ким бизге айтып жатат, ошону биз билишибиз керек дейт, таанып билишибиз керек дейт. Ал адамдын аты ким, ал деген өзү кайсы шаардан болот, жана ал деген өзү кимден муну уккан, кимден ал кимден уккан болсо ошол адамдын өзүнүн аты ким, ал кайсы шаардан болот ал өзү, жана анын динди кандай, диндардыгы, динге кармангандыгы кандай, жана эске тутуусунун күчү кандай, жакшы жаттап калабы деп ушундай шарттарды коюшкан. Анан ушул шарттар аркылуу биз мындай кепилдик бере алат элек. Мына бул демек пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан келген кабар бул туура экен, туура жана кандай бир таза болгон кабар экен, ар кандай бир кошумчалардан же болбосо бир кемитүүлөрдөн бир таза демек туура кабар экен деп биз ишенгидей ушу кепилдик бере алгыдай болгон ушундай шарттарды коюп беришкен бизге. وتطور هذا العلم وتطور هذا الفن وتطورت هذه الطريقة يوما بعد يوم، اشتد ساعدها وكثرت قواعدها. Жана бул илим бул ушундай бир мындай айтканда наука бул деген жана ушул жол анан убакыт өткөн соң бул өнүктү.
жана ушул эрежелерге дагы башка дагы негиздер, дагы эрежелер кошулду. Башкача айтканда мына ушул илим жанагы ушул бизге ушул исламдын башындагы биздин аалымдарыбыз коюп берген илим бул өнүккөн экен. Өнүгүп дагы башка дагы эрежелер кошулган экен. فبدأ العلماء في جمع هذه القواعد ووضعها في كتاب واحد حتى يسهل على طالب العلم الوصول إلى حقيقة كلام النبي صلى الله عليه وسلم من ناحية قوله صلى الله عليه وسلم ونفي الزيادة عنه وإثبات النقصان له. Жана алымдар, биздин алымдарыбыз деген ошол заманда, ошол убакыттан кийин бул эрежелерди, ушул айтылган бизге коюп берген, алымдар коюп берген эрежелерди бир китепке бизге жыйнап беришкен дейт. Жыйнап башташкан дейт, китептерге чогултуп дейт. Эмне себептен дейт? Ошо илим алуучу адам дейт. Ушул пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын хадистерине умтулган адам ошолорго туура жетүүсү, ага жеңил болуусу үчүн, ошолорду туура билүүсү, тастыктоосу, жана адамдар кошуп бир кандай бир кошумчалап салган нерселерди аларды четке кагуусу үчүн, түшүнүп билүүсү үчүн бул кошумча экендигин, же болбосо бир кээ бир алымдар, бир кээ бир адамдар деген кемитип калган нерселерди кайра аларды толукташ үчүн эмне болгон, ушундай бизге алымдар жеңилдетип бизге бул эрежелерди бир китептерге чогултуп беришкен. وكان من أول من اعتنى بجمع هذه القواعد ووضعها في كتاب واحد ما يسمى الرمهرمزي في كتابه المحدث الفاصل، فوضع مجموعة من القواعد في كتابه هذا، ويعتبر هذا من أول ما ألف في هذا الفن، فن مصطلح الحديث. فالرمهرمزي جمع في كتابه المحدث الفاصل بين الراوي والواعي، وهو من أول هذه المصنفات، وتبعه بعد ذلك مجموعة من العلماء في التصنيف في هذا الفن. Жана бул тарапта ушул илимге көңүл буруп, эң биринчилерден болуп бул эрежелерди жыйнап жана бир китепке чогулткан алымдардын бири бул ушул илим эмне дедик, хадис. Кайсы илим бул? Илимдин аталышы эмне экен? Хадис терминологиясы деп коет. Хадис терминологиясы деп айтылат. Же болбосо мусталахал хадис дегенден. Китептин аталышы Мухаддис аль-Фасил деген китеп экен. Ушул Аррама Хурмузи деген Мухаммад ибн Хусейн ошол адамдын деген китеби болгон. Ушу биринчи бул илимдин эң башкы биринчи китептердин бири болгон. وقد ألف بعد ذلك أهل العلم في هذا الفن كتب كثيرة وعظيمة جدا، منها كتاب تدريب الراوي، ومنها كتاب نخبة الفكر، ومنها كتب كثيرة جدا. فما هو فن مصطلح الحديث، وبماذا يعتني مصطلح الحديث؟ Жана андан соң эмне дедик? Дагы алымдар дагы башка көптөгөн китептер жазгандар болушкан. Бул илимге тиешелүү болгон. Мисалы, Тадриб ар-Рави деген китеп болгон, ошондой эле Нухбат аль-Фикр деген китеп болгон. Ушундай көптөгөн дагы башка алымдар дагы бул илимге тиешелүү болгон китептер жазган. Эми бул илим эмне? Бул эмне болгон илим? Ошол хадистердин терминологиясы деген, мусталахал хадис деген эмне бул? Эмнени бизге изилдейт? مصطلح الحديث هو فن من فنون السنة النبوية، يختص
ببيان وتوضيح ومعرفة حديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم من ناحية الصحة والضعف أو القبول والرد. Эми бул деген хадис терминологиясы деген мусталах хадис деген илим бул деген бизге ошол пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүн анын хадистерин бизге түшүндүрүп бере турган аны бизге ошо үйрөтө турган бул илим болуп эсептелет. Эми кайсыл жагынан бизге ошо үйрөтөт, кайсыл жагынан бизге түшүндүрүп берет? Ошол хадистерди пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын келген сөздөрүн туурабы же ошол тастыкталганбы же тастыкталбаганбы, кабыл алынабы же четке кагылабы, ошол туура бизге келгендиги бул аныкпы анык эмеспи, мына ошол жагынан карай турган бул илим болот. فمصطلح الحديث يتكون من كلمتين، كلمة مصطلح وكلمة حديث. كلمة مصطلح يعني اتفاق، مصطلح الحديث يعني ما اتفق عليه علماء الحديث، ما اصطلح عليه علماء الحديث، يعني علماء الحديث اتفقوا على مصطلحات يعني كلمات معينة، هذا المقصود بكلمة مصطلح. Эми бул илим эмне дедик? Эки сөздөн турат дедик, аталышы. Мусталах ал хадис дейт. Мусталах деген бул терминология, анан хадис деген бул хадис. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сөздөрү. Эми карасаңыз мына мусталах терминология деген. Эми хадистердин терминологиясы деген эмне, мааниси эмне бул аталыштын? Терминология деген бул деген аалымдар, ушул хадис илиминин аалымдары кандайдыр бир терминдерде өздөрү бириккен болсо, кайсы бир сөздөрдө өздөрү бириккен болсо, мына ушул терминология деп айтылат. Бир аныктамаларда, бир сөздөрдө мына ушул терминология деген түшүнүк ушул. فكلمة مصطلح ستسمعه كثيرا وأنت في رحلتك في طلب العلم، ستسمع كلمة مصطلح، مصطلحات الفقهية، المصطلحات الأصولية، المصطلحات الحديثية. فمعنى كلمة مصطلح يعني الشيء الذي اتفق عليه علماء كل فن في فنهم. فمثلا نحن وأنتم أو الناس كلها يعرفون أن هذا قلم، يعرفون أن هذا قلم، فما رأيكم لو اتفقنا أن نسمي هذا كتابا أو حذاء، فاصطلحت أنا وأنتم على أن نسمي هذا كتابا، فأصبح مجرد ما أقول كتابا يقع في ذهنك أنت أنه القلم، اصطلحنا على أن نسمي هذا الشيء كتابا. كذلك هم اصطلحوا على أن يسموا شيئا معينا باسم معين ويعرفون معناه حتى يسهل عليهم ضبط هذا الفن، فهذا المقصود بكلمة مصطلح. Эми ушул сөздү, терминология деген, мусталах деген сөз, сен ушул илим жолуңда сага көп кездешет дейт. Илим алуу жолуңда уланта турган болсоң, бул сага көп кездешет дейт. Мисалы, фикх илиминин болгон фикх илиминин алымдарынын өздөрүнүн мусталахы бар, терминологиясы бар. Негиздер усулдарга байланыштуу болгон илимдин дагы өздөрүнүн дагы ушундай терминдери бар. Хадис илиминин алымдарынын терминдери бар. Эми андайча айтканда ар бир илимдин аалымдарынын өздөрүнүн бир терминологиясы болот. Өздөрү колдоно турган бир өзгөчө бир сөздөр болот. Эми эмне бул, кандайча, эмне болгон терминология, эмне болгон сөздөр дейт. Мисалы, мындай мисал келтирип атат шейх. Мисалы калем дейт. Мисалы калем бар, келе биз мына ушул калемди мынтип сүйлөшүп алсак, өзүбүздүн арабызда мынтип сүйлөшүп алсак, келе эми калем деп айтпайбыз. Биз деген калемди келе китеп деп айтабыз деп. Же болбосо мисалы бут кийим деп айтабыз деп. Эми мындан кийин биз кайсыл учурда бир китеп деп мисалы айтып койдук, китептен биз эмнени түшүнөбүз деп айттык, калемди түшүнөбүз деп сүйлөшүп алдык да. Эми качан гана биз китеп деген сөздү укпайлы,
Биз эмнени элестетебиз? Биздин sıra ошол замат биз деген калемди элестетип турабыз. Мына ушундай болгон бир терминология киргизилет да. Терминология киргизүү мына ушул мусталах деген сөз. Эмне мындайча айтканда эмне экен? Кайсы бир илимдин аалымдарынын өз ара бир келишимге, бир кандай бир сөздөргө, бир терминдерге, бир аныктамаларга бир келишимге ошо бир чогулгандыгы, жыйналгандыгы дейт. Эмне себептен, эмнеге мындай киргизилет? Бул илимди туура түшүнүш үчүн, бул илимди түшүнүү жеңил болуш үчүн ушундай бир терминологиялар, бир кандай бир белгиленген бир сөздөр киргизилген, аныктамалар жана сөздөр киргизилген. فكلمة مصطلح الحديث سنتعرف من خلالها على المصطلحات أو الكلمات التي اتفق عليها علماء الحديث فيما بينهم كي يسهل عليهم ضبط هذا الفن، هذا الذي سندرسه. Эмнекен бул илимде, мына мусталах ал хадис деген, хадис терминологиясы деген илимде биз эмнени үйрөнөт экенбиз? Бир кандайдыр бир аныктамаларды, терминдерди, кайсы бир сөздөрдү, эмне болгон сөздөр, эмне болгон терминдер дейт. Мына ушул илимдин, хадис илиминин аалымдары өз ара келишкен, бир кандай бир нерселерге өздөрү аныктама койгон сөздөрдү биз үйрөнөт экенбиз. Эмне үчүн дейт? Ушул илимди түшүнүшүбүз үчүн, ушул хадиске, биз хадис илимине биз деген жетишибиз үчүн мына ушундай болгон терминдерди жана сөздөрдү, аныктамаларды үйрөнөт экенбиз. وضبط هذه المصطلحات أمر مهم، لأن اللفظة الواحدة من الممكن أن تجدها في كثير من كتب أهل العلم، لكنها تختلف بحسب كل فن من الفنون. اللفظة الواحدة من الممكن أن تجدها موجودة في كتب أهل العلم، لكنها تختلف بحسب كل فن. Жана бул нерсени билүү, ушундай ар бир илимдин аалымдарынын аныктамаларын, сөздөрүн, терминологиясын билүү, бул өтө маанилүү нерсе дейт. Анткени мындай болушу мүмкүн дейт. Бир эле сөз деген ар кайсы илимде, сен китептерде көп кезигишиң мүмкүн бир сөзгөчү. Ошол сөз деген ар кайсы илимге жараша, ар кайсы башка маанини бериши мүмкүн. فمثلا لفظة السنة قد يستخدمها علماء العقيدة في العقيدة، فيقولون السنة ويقصدون بها الكلام في العقائد، وألفوا الكتب، فيقال مثلا كتاب السنة للخلال، كتاب السنة للإمام عبد الله بن أحمد، وهكذا. فإذا ذكرت لفظة السنة مثلا عند علماء العقيدة يقصد بها العقيدة، وكلمة السنة عند علماء الأصول يقصد بها دليل شرعي في مقابل القرآن الكريم، وكلمة السنة عند علماء الحديث يقصد بها أقوال النبي صلى الله عليه وسلم، وكلمة السنة في الفقه يقصد بها المندوب، وهكذا. فهي لفظة واحدة واختلف معناها من فن إلى فن، فكان هنا يجب علينا أن نتعرف إلى هذه المصطلحات حتى نعرف المعاني المرتبطة بها فيسهل علينا فهم كل فن. Мисалы, эми карасаңыз, буга чейин шейх айткан нерсеге бир мисал келтирип атат. Мисалы, сүннөт деген сөз бар. Сунна деген сөз бар, Сунна деген сөз, бул деген ар бир илимге жараша ар түрдүү маанини берип калышы мүмкүн. Мисалы, акыйда китептерин окуй турган болсок, акыйдага тиешелүү бир маселени бизге аалымдар сүйлөп жаткан болсо, анда деген качан алардан биз деген сунна деген сөздү, сүннөт деген сөздү уксак, анда алар бир өзгөчө бир башка бир маанини, өздөрү айтып аткан бир маанини айтып аткан болот. Мааниси эмне? Акыйда илимди аалымдарын акыйда жөнүндө сүйлөп атканда сунна деп, бул сунна деп айтканда алар эмнени айтышат? Бул деген мына туура акыйда, туура ишеним деген түшүнүктү айтышат алар. Мына туура жол деген түшүнүктү айтышат. Мисалы, ал эмес, мына китептерде жазышкан, сунна деген китептерде жазып кеткендер болгон. Мисалы, имам Халлал жазып кеткен, ошондой эле Абдуллах ибн Ахмад булар сөзү мына сунна деп, бирок акыйда, ишенимге байланыштуу болгон
ушундай түшүнүктүү китепке жазып кеткен. Ошондой эле мисалы усулдарга байланыштуу болгон усул илиминин алымдары болсо, качан алар бул нерсе сунна деп айтып атканда, алар деген бул Куран жана сунна деп, Куран жана сүннөт деп алар далилди айтып атышкан болот. Шариаттык далилди айтып атышкан болот. Бул деген эмне? Усул алымдарын бул сүннөт деген сунна деген бир сөз, ошол сөздү эле колдонгондо демек көрсөңөр башка сөз, башка мааниде колдонушат экен, башка мааниде. Ал эми хадис илимдеринин алымдары качан алар сунна деген, сүннөт деген сөздү колдонуп атканда, алар деген пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сөздөрүн, анын кабарларын айтып атышкан болот. Мына бул сүннөт деп. Эгерде фикх илимдерин, фикх илими боюнча алымдарын качан алар бул сөздү колдонуп аткан болсо, сунна дегенде, сүннөт дегенде, анда алар деген бул деген мындай кандай желательный, мындай жакшы, мындай үгүттөлө турган жакшы нерсе, милдет эмес, бирок үгүттөлө турган жакшы нерсе деп деген маанине алар айтып атышкан болот. Демек эмне экен? Ушундай маанилерди ар бир илимге жараша болгон өзүнүн маанисин биз жакшы билишибиз керек экен. Айманап билишибиз керек экен. Эмне себептен дейт? Ошол илимдерди биз жеңил түшүнүп алышыбыз үчүн. ومعرفتك لهذا الفن، فن مصطلح الحديث، يمكنك من فهم الكلمات التي تتردد على سمعك كثيرا. فأنت تسمع هذا حديث صحيح، ماذا يعني كلمة حديث صحيح؟ وهذا حديث موقوف، وهذا مرفوع، وهذا مرسل، وهذا معضل. ماذا تعني هذه الكلمات؟ تعني هذه الكلمات معرفتك لحديث النبي صلى الله عليه وآله وسلم من حيث القبول والرد. Эми бул терминологияны, ушул аныктамаларды, сөздөрдү сен туура билген болсоң, ушулар тууралуу илим алган болсоң, бул илим сага кандай мүмкүнчүлүктөрдү берет дейт. Сенде кандай бир кандай бир күчүң пайда болот. Эмнеден дейт? Сен деген аалымдардын сөздөрүн түшүнүп баштайсың дейт. Качан аалымдар эгерде мына бул хадис деген бул сахих деп айтса эмнени айтып жатышат, же болбосо бул хадис деген бул деген марфу деп айтса эмнени айтып жатышат, же болбосо бул хадис мурсал десе, же муадал десе, же ушундай бир аалымдар бул хадис тууралуу бир кандай аныктама берип жатса, сен алар эмнени айтып жатышат, ошону түшүнүп баштайсың дейт. Жана сен бул илимди үйрөнүүң аркылуу, бул илимди билсең, туура түшүнгөн болсоң, бул аркылуу деген сен пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын хадистерине жетет экенсиң. Жана хадистерин ал кайсыл тарабынан кабыл алынабы же кабыл алынбайбы, мына ошол жагынан сен аныктап биле баштайсың. لكن انتبه أيضا من نقطة مهمة، وأنك ستتمكن من هذا الفن من معرفة الحديث الصحيح والضعيف، لكن لن تتمكن من الحكم على الحديث. فالحكم على الحديث النبوي يحتاج فن آخر، وهو فن الجرح والتعديل. لكن دراستك لمصطلح الحديث ستتمكن من خلاله من المعرفة، من ترجمة مصطلحات العلماء، من معرفة كلام أهل العلم على الحديث. لكن هذا لا يؤهلك للحكم على الحديث صحة وضعفا. Эми мындан эмнени түшүндүк? Качан мына маанилүү дагы бир нерсе бар, биякта айта кетчү дейт. Эгерде мына ушул терминологияны, ушул илимди, ушул сөздөрдү, алымдар койгон аныктамаларды сен түшүнгөн болсоң дейт, сени дейт, мына бул деген хадистин үстүнө өкүм чыгарууга сен ага жеткен эмес, жетпейсиң дейт. Бул менен жете элек болосуң дейт. Анткени бул хадистин үстүнө бир өкүм чыгарыш үчүн, ал мисалы сахих хадис же болбосо заиф хадис деш үчүн эмне бул тасыкталган же болбосо слабый же болбосо ушундай тасыкталбаган хадис деп айтышың үчүн буга деген башка илим керек дейт. Жарх ва таадил деген илим бар. Ошол илим керек болот дейт. А бул качан биз мусталах хадисти азыр үйрөнүп жатканда дейт, бул бизге эмнеге алып келет экен? Эмне мүмкүнчүлүк берет экен бизге? Алымдардын сөздөрүн түшүнөт экенбиз. Алымдардын сөздөрүн, алардын аныктамаларын, хадистерге койгон бааларын биз түшүнүп баштайт экенбиз бу менен. وسنشرع في هذا اليوم بإذن الله تعالى في دراسة متن لطيف صغير الحجم
عظيم الفائدة، وهو منظومة البيقونية، منظومة البيقونية في فن مصطلح الحديث. Эми мына бүгүнкү күндөн баштап ушул илимге байланыштуу болгон кыска бир китепчени баштайбыз дейт. Кыска матынды баштайбыз. Өзү кыска болгону менен, бирок өзүнө көптөгөн пайдаларды камтыган, көптөгөн маанилерди камтыган бул ушул китепче. Бул ушул хадиске мына илим мусталах ал хадис, хадис терминологиясында болгон бир кыска матындардын бири. Бунун аталышы Манзуматул Байкуния. Манзума деген мааниси бул деген ыр түрүндө жазылган илим. Ырсап түрүндө жазылган илим. Эмне деген аталышы эмне? Байкуния деген китеп. Аталышы Байкуния дейт. ومؤلف هذه المنظومة اسمه الشيخ عمر أو طه ابن محمد بن فتوح الدمشقي الشافعي. عمر أو طه، اختلفوا، قال بعضهم قال عمر وبعضهم قال طه، لكن المشهور أنه ابن فتوح الدمشقي الشافعي. محمد بن عمر لا، هو محمد بن فتوح، واختلفوا في اسمه هو، هل هو عمر أو طه، لكن اسم أبوه هو محمد بن فتوح، لكن المؤلف نفسه هل هو عمر أو طه اختلفوا فيه، لكن هو سواء كان عمر أو طه هو ابن محمد بن فتوح. طيب. واضح؟ Эми бул китептин авторунун аты, бул китептин авторунун аты бул шейх Умар, же болбосо кээрлер айткан жок, аты Умар эмес, аты Тоха деп айтышкан. Аты Тоха. Же Умар же Тоха ал Ибн Мухаммад Ибн Фаттух ад-Димашкы болгон дейт. Эмнекени аты боюнча талаш бар. Ал Мухаммад болгонбу же Тоха болгонбу деп. Бирок атасынын, жана чоң атасынын аты боюнча талаш жок. Айтышкан кимдекен Мухаммад же Умар, Умар же Тоха, Мухаммадтын уулу, жана ал десеге Фаттухтун уулу, жана бул ад-Димашкы, Дамасктан болгон экен. وهو عالم من علماء دمشق شافعي، وهذه المنظومة اشتهرت باسمه هو، سميت البيقونية باسمه هو. Эми бул өзү алым ошол Дамасктын бир алымдарынын бири болгон. Жана Шафий мазхабтан карманган шафииттердин бир алымдарынын бири болгон. Жана бул эмгеги китепчеси ошо өзүнүн аты менен. آسف جدا يا أستاذ كمشي، أقصد اشتهرت البيقونية ببلدته وليس باسمه، ببلدته، نسبة إلى بلدة التي تسمى بيقون وليست باسمه، يعني فهي تسمى البيقونية نسبة إلى بلدته، بيقون. طيب. Жана бул китебин аталышы эмне себептен бул Байкуния болуп аталып калган дейт. Ал бул өзүнүн ошо жашаган аймагына, жашаган шаарынын аты менен ушинтип жайылган дейт, аталып жайылып калган дейт. Өзүнүн ошо жашаган шаарынын аталышы Байкун болгон дейт, Байкун. Ошол себептен бул китебин аталышы эмне экен? Байкуния деп ошондой, ошону жашаган шаарына жараша аты коюлуп калган дейт бул китебине. وهي بلدة من قرى أذربيجان، قريبة منكم تقريبا، من قرى أذربيجان. Бул эми кайсы шаар дейт? Бул деген ошо бизге, силерге, устаз айтат, силерге жакын жактардан дейт. Бул деген ушу бир айылча дейт. Бул айыл дейт. Бул Азербайжандын бир айылдарынын бири болот дейт. Азыркы учурда мисалы Азербайжанга жакын дейт. Ошол жакка бир айылдардын бири болот дейт, Азербайжан. وهذا العالم من المتأخرين في مصطلح الحديث، فقد قيل أنه كان حيا قبل 80 وألف للهجرة النبوية، فهو من متأخر العلماء وليس من المتقدمين. Демек бул деген алым деген негизин айтканда бул илгерки алымдардан эмес, бул кийинкирээк эле убакыттарда жашаган алымдардан болгон дейт. Кээ бирлер айткан дейт, бул деген мисалы ошол хижрат менен санаганда, хижрат жыл санагы боюнча деген
ming seksенинчи жылында тирүү болгон деп айтышкан дейт. 1080 жылында деле бул бар болгон деп айтышат бул алым. وهذه المنظومة المؤلف رحمه الله قد وضع فيها جملة من مصطلحات الحديث النبوي إن فهمها طالب العلم ووعاها فهي تفتح له بابا عظيما في دراسة هذا الفن والتحقق منه. Эми бул алым бул өзүнүн китебинде көптөгөн бир топ ушундай аныктамаларды жана терминдерди бул китебине бизге жазып кеткен дейт, калтырып кеткен. Ушул группа кайсы бир терминологияларды, аныктамаларды, биз сөздөрдү түшүнө турган болсок, мына бул илимдин бир кандай бир бизге бул илимге болгон бир чоң бир өтө бир улуу бир эшиктердин бир эшиги ачылат дейт. فبدأ المؤلف رحمه الله مستفتحا منظومته بقوله أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسل. أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسل. Жана бул алым өзүнүн китебин мындай ыр-саптар менен баштап жатат дейт. Мен Аллахка мактоо айтып баштаймын дейт. Жана салават айтамын дейт. Мухаммадка пайгамбарлардын жана элчилердин эң жакшысына деп жөнөтүлгөн пайгамбарлардын эң жакшысына дейт. Эмне дейт? Мен мактоо айтып баштаймын дейт. Аллах Таала мактоо менен алхамд менен баштаймын дейт. Жана Мухаммадка пайгамбарлардын жөнөтүлгөндөрдүн эң жакшысына салават айтып баштаймын дейт. يعني كأنه قال سأبدأ تأليف منظومتي هذه بحمد الله سبحانه وتعالى حال كوني مصليا على النبي صلى الله عليه وسلم. يعني كأنه يبدأ منظومته كما كان أهل العلم يبدأون بحمد الله والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Мындайча айтканда эмне деп жатат? Мен мына китепти баштап жатам дейт. Эмне деп мына Аллах Таалага мактоолорду айтып, жана андан соң пайгамбарга саллаллаху алейхи салам салаваттарды айтып баштап жатам дейт. Эми мындайча айтканда башка аалымдар дагы өздөрүнүн эмгектерин баштагандай эле Аллах Таалага мактоолорду айтып жана пайгамбарга саллаллаху алейхи салам салаваттарды айтып китебин баштап жатат. يعني أرجو أن إذا كان الإخوة والأخوات معهم قلم ويكتبون المصطلح الذي سيذكر في هذه المنظومة ويكتبون تعريفه بجواره حتى يتثنى لهم التعرف عليه بسهولة فيما بعد. فهل هذه المنظومة موجودة مع أحدهم أو موجودة معهم أم لا الآن يعني؟ أظن شيخنا ما نشرنا حتى الآن ما نشرنا. أظن يا شيخنا ما يوجد. طيب لا بأس، أنا سأحاول يعني أن أفكك معاني هذه المنظومة. هي سهلة ليست صعبة إن شاء الله، لكن لعلنا نأخذها يعني كمصطلحات ونعرف كل مصطلح. فمثلا إذا قلنا كلمة إسناد فنعرفها وهم يكتبون الكلمة ومعناها بجوارها، كلمة صحيح، وهكذا. يعني أعتقد أن هذا مناسب في هذه المرحلة. جميل. Эми мындай дейт, устаз айтат, эми бул китепти качан биз окуп атканда ушу сабактарыбызда дейт, сиздерден мындай күтөбүз дейт угуучулардан. Силер деген өзүңөр менен жанагында калем алып алыңыздар дейт, Жана бул китепти биз окуп атканда мына андан кийинчи мына китепти да шейх дагы китепти бизге берет, болсо электрондуу вариантын же болбосо ошо китептеги болгон аныктамаларды, эң маанилүү жактарын бизге өзү берет. Анан мындай дейт да, эми өзүңөр дагы дейт, качан бир ушу китепти окуп атканда
кайсы бир аныктамага, кайсы бир терминологияга кезиксек, ошолорду силер жазып калгыла дейт. Мисалы жазасыңар, ошол сөздү, мисалы иснат деген сөз. Жазасыңар дагы, анан бул жанына эле анын түшүндүрмөсүн, маанисин жазып кетесиздер. Ушундай кылып, ошо терминдерди ушундай чогултуп, ар бир сабагыбызда ар бир ушундай терминдерди, маанилерин түшүндүрүп турабыз. Ошолорду жазып, ушундай өзүңүздөргө чогултуп алыңыздар дейт. ثم قال المؤلف: وذي من أقسام الحديث عدة وكل واحد أتى وحد. يعني هذه بين يديك مجموعة من أقسام الحديث النبوي، وكل قسم من هذه الأقسام قد آتيت به وقد عرفته وشرحته ووضحته. Эми мындай дейт да, бул мына ушул дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дейт, хадистердин бөлүкчөлөрү дейт. Алардын бөлүктөрү кандайларга бөлүнөт дейт. Жана мен мына буларды сага алып келдим дейт. Мына ушуларды айтып чыктым дейт, кандай эмнелер, кандай бөлүктөргө бөлүнүшөт. Жана аларга аныктаманы бердим дейт. Жана аларды түшүндүрүп бердим дейт. Аларга аныктаманы берип, андан соң аларды мен сага түшүндүрүп бердим дейт. ويأتي معنا في أول لفظ من الألفاظ التي لا بد أن نفهمها لفظة الحديث. أولا قبل هذا فالشيخ رحمه الله وضع تقريبا 30 نوعا من أنواع المصطلح، منها ما يختص بالسند ومنها ما يختص بالمتن، فهو وضع 30 نوعا من الأنواع. يعني ذي من أقسام، ذي هذه يعني كأنه يشير إلى 30. Эми бул жакта карасаңыздар айтып жатат. Бул эмне дейт? Бөлүкчөлөр деп айтты. Бул канча бир топ, жана кандай бир бөлүктөргө бөлүнө турган бул топторду мына айтып жатам дейт бул китепте. Эми мындайча айтканда дейт, бул алым бул китебинде бир 30га жакын ушундай бир хадистердин бөлүкчөлөрүн бизге, түрлөрүн бизге айтып кеткен дейт. 30га. Мына ошол тууралуу айтып жаткандай сыяктуу дейт да. Бул эмне экен? Демек бир 30га жакын, бир 30 ушул хадистин аныктамаларын, сөздөрүн бизге, мындайча айтканда терминдерин бизге бул китепте айтат экен. Ал жана демек мына ушул мисалы бирок ушул аныктамалар дагы ар түрдүү жагынан караганда, мисалы кээ бир аныктамалар деген иснатка байланыштуу, иснат дегенде да көрөбүз, мисалы ошол жанагы адамдардын ошол кимден келген, ким тарабынан келген ошо адамдарга болгон байланыштуу терминдер болот. Кээ бир терминдер болсо бул матынга байланыштуу. Матын деген именно ошол так ушу пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өзүнүн сөзүнө байланыштуу болгон кээ бир аныктамалар. وعندما قال وذي من أقسام الحديث، ما هي كلمة الحديث؟ ماذا تعني كلمة الحديث؟ كلمة الحديث من حيث اللغة تعني الشيء الجديد الذي هو ضد القديم، ويطلق على مثلا نقول ثوب جديد أو بيت جديد، ويطلق أيضا على الكلام، يقول هذا كلام، هذا حديث لأنك أخرجته للتو واللحظة. فالحديث يطلق على الكلام ويطلق على كل شيء جديد. هذا من ناحية الاصطلاح، فالحديث هو الشيء الجديد. Эми хадис деген сөз айтып атпайбы, бул жакта эмне деди? Мына бул китеп өзүнө хадистердин бөлүкчөлөрүн, түрлөрүн камтыйт деп айткан. Эми ушул хадис деген, бул хадис деп айтып жүрөбүз, бул эмне? Мунун кандай аныктамасы эмне? Эми тил жагынан алганда, араб тил жагынан алганда, хадис деген сөз бул деген жаңы нерсе деген маани берет. Жаңы нерсе деген маанини түшүндүрөт бизге. Жаңы нерсе деген эмне? Эски дегендин карама каршылыгы. Эски бир нерсенин карама каршылыгы. Мисалы айтылат, бул жаңы кийим, бул деген жаңы үй дегендей. Же болбосо бир жаңы сөз. Демек эмне экен? Ар бир ушундай бир кандай бир жаңы бир нерсе тууралуу эмне деп айтылат экен? Бул сөздөрдө болобу, же болбосо башка нерседе болобу, эмне айырмасы жок. Кандай гана бир нерседе бир жаңы болгон нерсе болгон болсо, эмне деп айтылат экен? Ал хадис деп айтылат. Бул араб тилиндеги мааниси хадис деген сөздүн.
لفظة الحديث أيضا حتى نفهمها جيدا من ناحية الاصطلاح، من ناحية اصطلاح المحدثين، لابد أن نضم معها مصطلحات أخرى. فعندنا كلمة حديث، عندنا كلمة خبر، وعندنا كلمة حديث، وعندنا كلمة أثر. خبر وحديث وأثر. Эми бул хадис деген сөздү биз туура дагы тереңирээк буну түшүнүшүбүз үчүн дейт. Бул менен бирге дагы башка бир сөздөрдү кошушубуз керек болот дейт. Бул жакта чогуу түшүнүп ала кетишибиз керек болот дейт. Эмне деген сөздөр бар дейт? Дагы башка эки сөз бар. Бул хабар деген сөз жана асар деген сөз. Демек бул жакта эмне экен? Үч сөз бар экен. Үч термин бар. Шуну биз билишибиз керек. Биринчи эмне экен? Хадис, хабар жана асар. الخبر هو لفظ عام يدل على كل الكلام المنقول عن السابقين، فيدخل فيه كل الكلام، يدخل فيه الحديث ويدخل فيه الخبر. فلفظ الخبر أعم وأشمل، يدخل فيه الحديث ويدخل فيه الأثر. Эми биринчи сөзү булардан эмне деген? Хабар деген сөз. Хабар. Хабар деген сөз бул деген жалпы сөз. Жалпы сөз. Ушулардын ушу хадис асарлардын баарысына болуп караганда бул жалпыраак болгон, аларды камтый турган сөз болот. Мындайча айтканда эмне? Бул жалпы сөз экен. Эмнеге бизге чейинки болгондордон кандай гана кабарлар бизге сөздөр келбесин, ошолордун баарысын камтый турган термин. Анан мунун ичине дагы бул хадис дагы кире берет, дагы асар дагы кире берет. Көрө эмне экен? Хабар деген бул өзүнө хадисти дагы камтыйт экен, асарды дагы камтыйт экен. Мындайча айтканда, бизге чейинкилерден болгон кандай гана сөздөрдү бизге келбесин, ошонун баарысын кабар деп атала берет. فنحن لو نظرنا إلى هذه الدائرة سنجد مثلا عندنا مربع كبير باللون الأزرق، ومربع أصغر باللون الأخضر، ومربع أصغر باللون الأحمر. هذا الذي باللون الأزرق يسمى خبر. شيخنا عندك الصورة، نحن ما نرى شيخنا الآن. ليست واضحة؟ ليست واضحة. طيب، هكذا ظهرت؟ أي نعم، الآن ظهرت. نعم. نحن نقول مثلا عندنا في هذه الصورة 3 مربعات. مربع كبير يسمى الخبر، يدخل فيه ما نقل عن النبي صلى الله عليه وسلم وعن الأنبياء وعن بني إسرائيل وعن كل الناس، هذا خبر. أخص منه لفظة الحديث، وهي أقل، وهي خاصة بما نقل عن النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير. وأقل منه الأثر، لفظة الأثر، وهو خاص بما نقل عن الصحابة أو نقل عن التابعين. فلفظة الحديث هو كل ما أضيف إلى النبي صلى الله عليه وسلم، الحديث هذا الأخضر، من قول أو فعل أو تقرير. أما إذا سمعت أنه جاء في الخبر فهو يقصد به مثلا الأخبار المتداولة عن بني إسرائيل، أو حتى عن النبي صلى الله عليه وسلم، أو حتى عن التابعين. تمام؟ فهذا. أما الحديث خاص بالنبي صلى الله عليه وسلم، وخص من هذا الكلام لفظة الأثر، فهي المقصود بها ما نقل عن الصحابة رضوان الله عليهم. Бул жактан мына азыр салдыңыздар, мына назарыңыздарда мына шейх мына сүрөттү көрсөтүп жатат. Мына карасаңыздар, мына жалпы болгон бир төрт бурчтук турат, мына эң жалпы болгон, мына чоң болгон төрт бурчтук турат. Ал төрт бурчтуктун ичинде квадраттын мына ошо көк түз менен боелгон квадрат деген, мисалы бул ошол хабар дейт. Көздөр мына хабар сыяктуу. Жана мунун ичине да эмне кирет экен? Мына хадис дагы кирет. Бул мисалы жашыл түс менен боеп койдун, жана кызыл менен түс менен боеп койгон, бул асар дагы кирип кетет. Асар дагы кире берет. Эми бул хабар деген эмне экен? Демек, мунун ичине хадистер дагы кирет экен,
asarlarda келеткен хадис деген ошо пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын сөздөрү же амалдары же бир анын бир тастыктагандары баардык ошо пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өзүнөн эмнелер келген болсо ошолор хадистер болот. Ал эми асарлар деген эмне? Бул деген бизге эмнеден бизге сахабалар тараптан эмнелер келген болсо мына ошолор асар деп айтылат. Ал эми хабар деген эмне экен? Бул жалпы. Бул өзүнө деген асарды да камтыйт, хадисти да камтыйт. Ал эле эмес башка пайгамбарларды ал эле эмес мисалы Бану Исраилден ошо эмнелер келген болсо китебелеринен ошо кабарлар же болбосо пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан же табииндерден кандай гана кабарлардын баары болбосун ошонун баары эмне хабар деген түшүнүккө кирет дейт. إذا عندنا لفظة الحديث عندما يقول الحديث خاصة بالنبي صلى الله عليه وسلم. عندما تسمع قل وقد جاء في الخبر من الممكن أن يدخل فيه الأخبار التي قبل النبي صلى الله عليه وسلم. أما لفظة الأثر فهي خاصة بالصحابة أو التابعين رضوان الله عليهم. فانتبه إلى هذه النقطة وإلى هذه التعريفات. Эмне экен мына 3 нерсе дедик. Биринчи хадис дегенде бул деген бир эле пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын өзүнөн бир келе турган бир кабарларды биз хадис деп айтат экенбиз. Хадис деп пайгамбардан келе турган бир пайгамбар тууралуу анын сөздөрү, анын иштери же болбосо анын тастыктагандары ал тууралуу пайгамбардын өзү менен бир байланыштуу болгон нерселер булар хадис деп айтылат экен. Ал эми хабар деген сөз келгенде бул деген жалпы нерсе экен. Буга хадис дагы кирет, асар дагы кирет. Ал эле эмес ага чейинки болгон үммөттөр, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга чейинки болгон үммөттөр тууралуу, ага чейинки болгон пайгамбарлар тууралуу окуялардын баары тең бул нерсеге кире берет экен. Бул хабар деген сөзгө жалпы аталыш экен. Жана асар деп айтылганда, асар деген анықтама эмне экен? Буга деген бул сахабалардын же болбосо табииндерден келген бизге кабарлар экен. Бир эле сахабалардан жана табииндерден кандай кабарлар келген болсо, алар асар деп айтылат экен, асар. وفي بعض الأحيان يتساهل أهل العلم فيطلقون على حديث النبي صلى الله عليه وسلم خبر، يقولون جاء في الخبر عن النبي صلى الله عليه وسلم. وفي بعض الأحيان النادرة تجد أيضا يقولون وقد جاء في الأثر عن النبي صلى الله عليه وسلم. فالأمر في ذلك واسع. Бирок кээ бир учурларда дейт, алымдар бул терминдерге де жеңил эле карап кое беришет дейт. Жеңил карап кое беришет. Мисалы, кээ бир алымдар мынтип деле айтып кое берет дейт. Пайгамбардан саллаллаху алейхи вассалам бир кабар келген дейт. Пайгамбардан келген бир кабарды деп сөзсүз түрдө бир хадис деген сөздү деле колдонбой деле хабар деген сөздү деле колдоно беришет дейт. Же болбосо кээ бир учурда мынтип айтышат дейт. Пайгамбардан келген бир асарда айтылат деп, мынтип мисалы хадис дагы эмес хабарда эмес асар деген сөздү деле колдонуп кете беришет. Эми мындайча айтканда эмне экен? Бул мындай жеңилирээк эле болгон маселе да, жеңилирээк эле болгон алымдар жеңилирээк эле карай турган маселелерден болот. قال المؤلف رحمه الله: وذي من أقسام الحديث عدة وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشذ أو يعل. يعني أول قسم من الأقسام التي سأشرحه لك هو قسم الصحيح، الحديث الصحيح. ماذا تعني كلمة الصحيح؟ Жана айтты, мына анын уландысында эмне деп айтты? Мына ушул хадистин бөлүкчөлөрү дейт, түрлөрү мен буларды алып келдим, жана буга аныктамаларын бердим деген, чектерин койдум дейт. Жана биринчиси дейт, булардын биринчиси бул деген сахих дейт. Сахих хадис дейт, сахих хадис. Бул ушул бөлүктөрдүн, хадистин түрлөрүнүн эң биринчиси бул сахих хадис дейт. Эми бул сахих хадис деген бул эмне? لابد أن نعرف أيضا بعض المصطلحات الأخرى، وهي لفظة السند ولفظة المتن. ماذا تعني كلمة السند وماذا تعني كلمة المتن؟ أولا، كلمة السند هي سلسلة الرجال الموصلة إلى الكلام أو إلى المتن. يعني مثلا
عندما أقول مثلا مدينة الرياض مدينة جميلة، فأنا قلت هذا الكلام وأخذه أخي كامشي هذا الكلام ونقله إلى محمد، ومحمد نقله إلى عمر، واستقر الخبر مثلا عند حسن، فأصبحت أنا وأخي كامشي وعمر الثلاثة، هؤلاء الثلاثة يسمون سند الكلام الذي نقل جملة الرياض مدينة جميلة أو بعيدة أو شيء. المجموعة الرجال الذي تناقل الخبر بينهم إلى أن وصل إلى عمر أو حسن، هؤلاء الرجال يسمون سند الكلام. كيف تناقل الكلام بينهم؟ من الذي نقل الكلام؟ الذي نتناقل الكلام يطلق عليهم السند، الذي هم سلسلة الرجال الموصلة إلى المتن. Эми бул сахих хадис дегенди туура түшүнүшүбүз үчүн дейт, ага чейин биз эки дагы бир ушундай сөздү билишибиз керек болот дейт. Эки сөздү аныктамасын билишибиз керек болот дейт. Биринчи сөз бул ас-санат деген сөз. Ас-санат. Экинчиси сөз бул матн деген сөз. Матн. Эми ас-санат деген эмне? Ас-санат деген бул айтат дейт. Бул шейх айтат, адамдардын кайсы бир чынжырчасы ошолор аркылуу дейт, ошол сөзгө алып келе турган бир адамдардын чынжырчасы. Бир айтылган сөзгө, же болбосо ошол айтылган сөз эмне? Матн деп айтылат. Ошол матнга бизди жеткире турган адамдардын чынжырчасы бул санат деп айтылат. Санат. Мисалы кандай? Мисалга элестетсеңер, мисалы бир кабар келди, бирөө айтып жатат. Мисалы Эр-Рияд шаары деген бул өтө кооз шаар деп айтат. Өтө кооз шаар экен дейт. Анан биз анан сурайт, сен муну кимден уктуң дейт. Муну сага ким айтты дейт. Анан мисалы айтат дейт, мисалы устаз караса, мисалы мен айткам дейт. Менден дейт, мисалы камчы угуп алды дейт, камчы укту дейт. Анан камчыдан дейт, мисалы Умар укту дейт. Анан Умардан анан аны Хасан айтып жатат дейт. Мына көрсөңөр, ушундай чынжырча болуп калды да бул кабардын жетишине. Мына канча адамдан мисалы мына устаз айтып жатат өзүнөн дейт. Анан анда мисалы камчы айтты, мен айттым, андан менден анан Умар укту. Мына ушул 3 адам эмне болду? Ушул кабардын, ушул сөздүн бизге жетишине бир чынжырча болуп калды. Цепочка болуп калды. Мына ушул чынжырча бизге деген ушул санат деп айтылат. Санат. Мындайча айтканда эмне экен? Ас-санат деген кайсы бир айтылган сөзгө, матнга алып келе турган, бизге ошого жеткире турган адамдардын чынжырчасы. فمثلا لو نظرنا إلى هذه الشاشة يسهل عليكم أيضا فهمها. عندنا مثلا التي باللون الأزرق هي الكلام، فأقول مثلا حدثنا الشافعي قال حدثنا مالك قال حدثنا نافع قال حدثنا ابن عمر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال كذا. فالشافعي ومالك ونافع وابن عمر هؤلاء يسمون السند، أو يسمون سلسلة الرجال الذي مر الخبر من النبي صلى الله عليه وسلم إلى أن وصل إلى الشافعي أو وصل إلى أحمد بن حنبل أو إلى البخاري إلى غيره. فعندما يقول لك سند الحديث يعني مجموعة رجال الحديث. Эми мына ошо көрүп турасыздар, мына сүрөттү устаз көрсөтүп жатат, карасаңыздар, мына сүрөттү азыр мындай болуп турат да. Ушул мына сүрөттөн биз түшүнсөк болот, санат деген немени, аныктаманы, санат деген терминди. Мына карасаңар, эң үстүнкү жагында мына көк түс менен мына бул деген ушул хадис. Мына айтылган хадис, мисалы ошо келе турган хадис. Ушул хадисти дейт бизге мына эң алдынан баштап, эң астына карасаңар, мисалы Шафи айтып жатат. Имам Шафи деген муну ал Маликтен уккан экен. Ага чейинки мына үстүндө турган, Маликтен укту. Ал Малик болсо аны Нафи'ден уккан экен. А Нафи болсо муну Ибн Умардан уккан экен. Мына ушул 4 адамдан өтүп жетип келип, мына ушул Ибн Умар аны пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан аны угуп жатат. Аны ушул пайгамбардан угуп, мына ушул хадисти угуп жатат. Мына ушул хадис, ушул пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан сөз ушул 4 адамдан өтүп келип анан бизге жетип жатат. Мына ушул 4 адам, ушул цепочка, ушул чынжырча адамдардан түзүлгөн ушул чынжырча,
ушул as-sanat деп айтылат. As-sanat деп айтылат. Мына айырмасы жок. Демек ушинтип келип пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан келип эң аягында имам Шафиге келип токтолдубу, же имам Ахмадга келип токтолдубу, же имам Аль-Бухариге келип токтолдубу айырмасы жок. Ушул чындырчанын баарысы эмне болот экен? Бизге санат деп айтылат. As-sanat деген термин ушул. وهذا الذي فوق يسمى متن. المتن هذا هو الخبر، هو الحديث، هو الأثر الذي نقل عن طريق هؤلاء السلسلة، سلسلة الرجال. هذا يسمى متن. مثلا أقول حدثنا، قال أحمد رحمه الله حدثنا الشافعي، قال حدثنا مالك، قال عن النافع، قال حدثنا ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال بني الإسلام على 5. فهنا المتن بني الإسلام على 5، هذا يسمى متن. ما هو المتن؟ هو ما انتهى إليه الرجال من الكلام، انتهوا إلى هذا، نقلوا هذا، جلبوا لنا هذا. Эми мынекен биякта экинчи аныктама дедик. Эмне деген сөз эле? Матн деген сөз. Матн деген сөз. Эми бул деген эмне экен? Ошол өзү мына айтылган кабар. Ушул хабар же хадис же асар. Ошол мына ошо өзү эмне болуп аталат экен? Мына ошол матн деп айтылат. Мисалы көрсөңүздөр, мына өзүңүздөрдүн алдыңарда мына шейх мына биякта түшүндүрүп берип мына жазып кетти. Мисалы имам Ахмад мисалы айтты деп мисалы айтып жатат хадисте. Имам Ахмад айтты, ал Аш-Шафиден айтып жатат. Ал болсо Маликтен айтты, ал болсо Нафи'ден айтты, ал болсо Ибн Умардан айтты деп туруп, Ибн Умар мына айтып жатат, мына пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты деп мына ошол айтыла турган сөз мына ушул матн деп айтылат. Матн. Мисалы айтып жатат, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты дейт. Ислам бул 5 нерсеге курулат деп. Ислам бул 5 нерсеге курулат деп айтып жатат. Мына көрдүңөр, демек эмне экен? Матн деген ушул адамдардын цепочкасы, адамдардын чынжырчасы эң аягында кайсы бир сөзгө келип токтолгон болсо, эмне аягында кайсыга келип жеткен болсо, мына ошол айтыла турган сөз аягындагы бул эмне экен? Матн. Мына ушул матн деген түшүнүк. فهو يقول هنا يعني هنا كلمة السند وهذا المتن، لعلها تكون واضحة الآن بغير التباس إن شاء الله. نعم واضح. Мына көрүсүңөр, мына көрүп турасыздар. Мына бул матн деп мына жазып койду. Мына эң үстүнө келе турган айтыла турган эң аягында айтыла турган сөз өзү ошо келе турган кабар, хадис же асар. Ал эми ага чейин ошол сөзгө бизге алып келе турган, ага жеткире турган адамдардын чындырчасы бул эмне экен? Бул as-sanat. Капталына жазылып турат as-sanat. قال أولها الصحيح، وهذا الصحيح هو ما اتصل إسناده. إذن أول شرط للحديث الصحيح، الحديث الصحيح معنا له 5 شروط حتى يطلق عليه حديث صحيح. وكلمة صحيح هي تطلق أساسا ضد المرض، يقول هذا فلان عنده علة وعنده مرض، وضده إنسان صحيح، مريض ضده الصحيح. فالصحيح هو الخالي من العلة، الخالي من العلة. فكأنه عندما يقال حديث صحيح يعني خالي من أي علة تسبب له ضعفا. هذا المقصود بكلمة صحيح، يعني الخالي من العلل والخالي من الأمراض والخالي من الأشياء التي ممكن أن تؤثر على صحة الكلام المنقول. طيب. Эмне дейт? Ушул биринчи хадистин бөлүгү бизге бuyakta автор келтирген. Эмне экен? Ас-сахих деген хадис. Сахих деген хадис. Бул сахих деген эмне деген? Бул кандай хадис? Бул мааниси эмне? Бул дейт, анын иснады, бул мына айтып атып, as-sanat деген бул үзүлбөй жете турган мына бул хадис. Эми мындайча айтканда бул хадистин 5 шарты бар. 5 шарты бар. Бул тууралуу сөз кылабыз. Ага чейин сахих дегендин мааниси эмне? Бул сахих деген сөздүн мааниси эмне? Бул деген ошол мындайча айтканда бул сактык деген мындай туура оорубаган деген маани. Бул деген оору жок дегендин, ооруп турат дегендин карама каршылыгы. Оорунун карама каршылыгы эмне экен? Сахих деген сөз.
Бул эмне сактык деген сөз да, сактык деген ушундай туура деген сөз да. Мындайча айтканда, кандайдыр бир ушундай бир оорулардан, ар түрдүү бир оорулардан таза деген түшүнүк. Эмне болгон оору, эми кандай болушу мүмкүн? Ар түрдүү кандайдыр бир ушул сахихтин, ушул хадистин бул туура болуп калышына, тастыкталып калышына бир себеп болуп кала турган бир оорулардан таза болгон нерсе, таза болгон хадис. Кандай бир ушундай неме экен? Ар түрдүү кандайдыр бир ушул хадисти бизге кабыл алуусуна бир таасир этип кала турган, жана анын биз тастыктап калышына деген бир кандай бир оору жаратылып кала турган нерселерден, баардык нерселерден таза болгон келе турган бизге бул кабар, бул эмне экен? Ушул хадис, сахих хадис деп аталат. والحديث الصحيح حتى يطلق عليه لفظة صحيح اشترط أهل العلم فيه 5 شروط. اشترط أهل العلم حتى نستطيع أن نقول أن هذا الحديث صحيح خالي من العلل والأمراض التي تؤثر في صدق نسبته إلى قائله. اشترطوا 5 شروط. Эми алымдар бизге ушул сахих хадисти бизге кабыл алышыбыз үчүн, бир хадисти биз сахих деп аташыбыз үчүн эмне экен? Бизге 5 шартты коюп беришкен дейт. Кайсы бир хадисти кабыл алып, мына бул чынында сахих хадис деп айтышыбыз үчүн эмне экен? Бул жакта 5 өзүнүн 5 шарты бар экен. وأول شرط معنا من هذه الشروط هو اتصال السند. اتصال السند. 5 шарттын биринчиси деген бул деген буга чейин айтпадыкпы? Ас-санат деген сөз. Ошо санаттын үзүлбөгөндүгү. Ас-санаттын үзүлбөгөндүгү бул биринчи шарты. Үзүлбөш керек да, жана адамдардын чындырчасы үзүлбөгөн болуш керек. فماذا يقصد معنا باتصال السند؟ شروط الحديث الصحيح 5. أول شروطها اتصال السند. ماذا يقصد باتصال السند؟ Эми эмне дедик? 5 шарттын биринчиси санаттын үзүлбөгөндүгү дейт. Эми бул менен эмнени айтылып жатат дейт? Мындан эмне максат? يقصد باتصال السند أن يكون كل راو من سلسلة الرجال هذه قد سمعه عمن هو أعلى منه. يعني يكون الشافعي سمع الكلام عن مالك، ومالك أيضا سمع الكلام بنفسه عن نافع، ونافع أيضا سمع الكلام عن ابن عمر. لابد أن يكون بعضهم قد سمع الكلام من بعض، فهذا الشافعي يكون قد سمع الكلام من هنا، وأيضا مالك يكون قد سمع الكلام من هنا، وأيضا نافع رحمه الله التابع الجليل يكون قد سمع الكلام من ابن عمر رضي الله عنه. هذا يسمى اتصال السند. اتصال السند أن يكون كل راو سمع الكلام عمن فوقه. Эмне максат экен бул иснаттын үзүлбөгөн болушу деген, үзүлбөш керек деген бул эмне экен? Бул шарттын мааниси эмне? Ар бир ушул рави деп айтылат, ушул хадисти бизге айтып турган ушул ар бир алып келген адамы, ушул чындырчанын адамы өзүнөн өйдө турган адамдан уккан болуш керек. Өзү уккан болуш керек дейт. Ар бир айткан ушул хадисте айтылган аталган ар бир адам өзүнөн өйдө турган адамдан өзү уккан болуш керек деген түшүнүк. Ошондо анан үзүлбөгөн болот. Мисал карасаңыздар, мына бул жакта мисал эң астына эмне турат? Аш-Шафии турат. Имам Аш-Шафии ал өзү уккан болуш керек, андан өйдө турган кимден? Маликтен. Кабарды бизге айтып жатса, өзүнүн чыныгы өзү ошо Маликтен уккан нерсени айтып аткан болуш керек. Ошондой эле Имам Малик дагы ал өзү Нафи'ден рахимахуллах улуу табиинден ал өзү уккан болуш керек. Өзү уккан болгон болуш керек. Анан ошондой эле Нафи дагы ал Ибн Умардан өзү уккан болуш керек болот.
өзü уккан болсо, мына ушундай үзүлбөй ар бир адам өзүнөн буга чейинкиден угуп, ушундай bir айтылып келе турган боло турган болсо, анан эмне экен? Биринчи шарт демек сакталган болот экен. Ал эмне шарт? Ушул иснаттын ушул чындырчанын үзүлбөгөндүгү. لكن مثلا إن قال الشافعي حدثني نافع، هنا يكون الشافعي لم يلتقي بمالك، لم يلتقي بنافع ولم يراه، فكيف يقول الشافعي أنه قد حدثه نافع؟ إذا هنا انقطعت سلسلة الإسناد، لأنه قفز قفزة إلى أعلى. فقال الشافعي مثلا حدثني نافع، قال الشافعي قال نافع، فهنا نقول له يا شافعي لماذا قلت نافع وأنت لم تلتقي به ولم تعاصره؟ إما أنك تكون كذابا وحاشاه ذلك رحمه الله، وإما أن يكون هناك رجال نقلوا لك هذا الكلام من نافع إليك، فإما أن تذكر لنا هؤلاء الرجال، وإما أن نعتبر حديثك ضعيف ليس صحيحا، لأنك لم تتصل ولم تلتقي ولم ترى نافع. فهنا يسمى انقطاع في السند يمنع قبول الحديث. واضحة؟ نعم شيخ. Эми карасаңыздар, мына мондай мисал келтирип жатат. Ошол санаттын ошо чындырчанын үзүлүп калышынын бир мисалы. Көрсөңүздөр, эң астында Аш-Шафии турат, Аш-Шафии. Шафии мисалы айтып жатат, бизге Малик айтты дебей эле эмне деп жатат, минтип айтып жатат. Нафия айткан деп айтып жатат, өзү эле Шафии. Карасаңыздар, Малик ортосунда айтылбай калды дагы, анан минтип эле өзү эле Шафии айтып жатат. Нафия да айткан деп айтып жатат. А бирок ал имам Аш-Шафии деген Нафиге кезиккен эмес. Андан эч нерсе өзү уккан эмес. Анда кандай болуп калды? Демек, бул жакта эмне болуп калды? Мына ушул санаттагы ушул чындырчадагы үзүлүү болуп калды, үзүлүп калды. Анткени эмне деп айтабыз? Имам Шафии сен деген, ал деген Нафиге кезиккен эмессиң, өзүң ага жолуккан эмессиң, сен деген андан эч нерсе уккан эмессиң дегенде мындай болушу мүмкүн. Же болбосо биринчиден бул жалган болушу мүмкүн. А бирок Шафии андайдан алыс. Имам Шафии жалган айтышы мүмкүн эмес. Же болбосо мындай болушу мүмкүн. Мүмкүн имам Шафии ал ошо Нафи'ден келген сөздү ал Маликтен эмес, ал мүмкүн башка адамдардан уккандыр. Эми кандайча болгондо эмне экен? Эми башкача айтканда, кандай жол менен ушундай үзүлүү болуп кала турган болсо, аны эгерде текшерип карайбыз дагы, мүмкүн ушул келген кабар деген ушундай үзүлүү себептүү, ушул чындырчанын үзүлүп калышы себептүү биз бул хадис заиф болуп калышы мүмкүн. Тасдыкталбаган, слабый хадис болуп калышы мүмкүн. Мына ушул чындырчанын үзүлүшү, ушундай үзүлүп калышы эмне экен? Хадисти сахих деп атап коюуга бул тоскоолдук жаратат. وهنا يجرنا إلى نقطة، أنه كيف يعرف العلماء هذا الكلام حتى يستطيع أهل العلم معرفة اتصال كل رجل بآخر. فهم بدأوا في تدبين ولادة هذا العالم وهذا الراوي، متى ولد ومتى مات ومن شيوخه الذي التقى بهم وأين سافر في البلدان التي سافر إليها وأين التقى بهم، حتى يسهل عليهم مسألة التحقق من اتصال كل راو بالآخر. التحقق لابد أن يكون الشافعي اتصل بمالك، أين التقى به؟ نقول مثلا أن الشافعي ولد سنة 150 مثلا، ومالك ولد سنة 100 وكذا، إذا يحق الاتصال بينهم أن التقى مثلا في المدينة النبوية، وهكذا. وهم يتحققون من ولادة الراوي ووفاة الراوي وبلد الراوي والأماكن التي زارها الراوي وشيوخ الراوي وتلاميذ الراوي، حتى يستطيعون من هذه المنظومة معرفة هل هو بالفعل التقى الشافعي بمالك أو لم يلتقي به. Эми бул жакта дагы ушуга байланыштуу болгон бир маселе бар дейт.
Эми алымдар кантип билишет дейт. Бул чынында ушул чынжырча үзүлгөн жок. Бул деген чынында ушу сакталып калды деп кантип биле алышат дейт. Эми бул тууралуу дейт алымдар бизге китептерде жазып кетишкен дейт. Китептерге жазып, ар бир ушул хадистерди бизге айта турган, жеткизип келген ар бир адамдардын бизге окуяларын, өмүр таржымасын бизге жазып кетишкен дейт. Ошол ушул хадисте айтылган бир адамдын, ушул чынжырчада айтылган адам деген бул өзү качан төрөлгөн, жана кайсы жылы бул дүйнөдөн кайткан, анан анын деген устаздары, шейхтери кимдер болгон, жана ал деген каяка сапарга барган, жана ошол сапарда жүргөндө аякта кимдерге кезиккен, жана бул адамдын өзүнүн шакирттери кимдер болгон. Ушундай болгон адам тууралуу ошол хадисте ошо иснатта жүргөн бир санатта турган, чынжырчада жүргөн ар бир адам тууралуу ушундай анын ар бир ошо өзүнө байланыштуу болгон кабарларды бизге китептерге жазып калтырып кетишкен дейт. Эмне себептен, эмнеге мунун баары эмнеге керек эле дейт. Бул чынжырча үзүлбөйт бекен. Ошону бизге тастыктап билишибиз үчүн. Мисалы карасаңыздар, биякта мисалы имам Аш-Шафийни карап туруп, ал чынында бул имам Малик менен кезиккен бекен, ортосунда үзүлүү жок бекенин карап туруп, эмне кылышкан? Байкашкан. Мисалы имам Аш-Шафий кайсы жылы төрөлгөн, мисалы айтсак, мисалы 150-жылы төрөлгөн дей турган болсок, имам Маликти карап туруп, ал деген 100-жылы төрөлгөн экен болжол менен деп туруп, анан демек экөө бир убакытта, бир заманда жашашкан экен, демек кезигиши мүмкүн экен. Жана карап туруп, мисалы булар деген Малик деген Мадина шаарында болгон экен, имам Шафи аяка сапарга барган экен, демек ал жакта Мадинадан да кезикмек экен, кезигиши мүмкүн экен деп ушинтип карап туруп, анан ушуну тастыкташат эле ушул хадистин үзүлбөгөндүгү. Демек эмне экен? Болгон тарабынан ар бир ушул иснатта келген адамдарды бизге түшүндүрүп, өмүр таржымасын карап кетишкен. Ал качан төрөлгөн, качан кайтыш болгон, устаздары ким болгон, каяка сапарга барган, кимдерге жолуккан, шакирттери ким болгон, ошонун баарын эгерде изилдеп караганда, мына ушулар аркылуу биз деген бул иснаттын ошол чынжырчанын үзүлбөгөндүгү тууралуу биз өкүм чыгара алабыз. وبهذا يتضح لنا أهمية شرط اتصال السند في التثبت من نسبة الكلام إلى قائله، وهو شرط مهم جدا، وينبني على عدم اتصال السند عدة أحاديث توصف بالحديث الضعيفة. عدة أحاديث توصف بالأحاديث الضعيفة. عدم اتصال السند ينبني عليه عدة أحاديث لا يؤخذ بها وتعد من قبل الأحاديث الضعيفة، فهو شرط مهم اتصال السند. Эмнекен бул ушул биринчи шарт өтө маанилүү шарт болот. Өтө маанилүү ушул хадистин сахих болушуна, сак болуусуна деген маанилүү болгон эң башкы шарттардын бири болуп эсептелет. Өтө маанилүү бул шарт. Эгерде ушул шарт жок боло турган болсо, эгерде ушул чынжырча бизге ушул кабарды, ушул хадисти алып келе турган адамдардын чынжырчасы үзүлүп кала турган болсо, мунун артынан дейт. Демек эмне келет? Демек бул хадис деген слабый болуп калды, бул заиф болуп калды, алсыз болуп калды деген түшүнүк келет. Кабыл алынбайт деген. Бул хадис демек бул үзүлүп калган чынжырча менен келип калды. Демек бул деген чынында пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан болгон хадис эмес. Демек бул шек жарата турган, тастыкталбаган хадис болуп калат. Демек анан ушул чынжырчанын үзүлүп калышынан ошол алсыз болгон, ошо заиф болгон хадистердин бир топ түрү жаралат дейт. Биякта бир эле заиф деген хадистин бир топ, бир нече түрлөрү бар да, ошолордун бир топ түрү мына ушул иснаттын үзүлүшү менен байланышат дейт. Үзүлүш менен байланыштуу. فلعلنا نكتفي بهذا القدر إن شاء الله حتى لا أثقل عليكم، ونكون بهذا اليوم فتحنا بابا للدخول إلى علم الحديث المهم الذي هو علامة فارقة بيننا وبين كثير من طوائف الإسلام وبين الإسلام ذاته وبقية الأديان الموجودة.
Анан эмне дейт? Эми ушул менен мүмкүн биз бүгүнкү сабакты бүтүрөбүз, аяктайбыз дейт. Ушул менен чектелели дейт. Силерге оорлоп салбаш үчүн дейт. Эми бул менен эмне болдук дейт? Бүгүнкү сабак менен биз ушул илимге болгон бир чоң бир эшикти ачтык дейт өзүбүзгө. Бир чоң бир эшикти ачтык дейт. Эми бул илим ушул илим дейт эмне дейт? Бул чынын айтканда бул биз айырмалай турган мына бизди ушундай бир кандай бир исламий бир кандай бир адашкан бир топтордон бизди айырмалай турган бир өзгөчөлүк болот дейт. Ал эле эмес мына ушул илим дейт. Бул ислам динин дагы башка диндерден айырмалай турган бир өзгөчө бир өзүнүн бир артыкчылыгы болуп эсептелет дейт. وبإذن الله في المرات القادمة أنا أحاول أن أوضح قدر الإمكان هذه المصطلحات وما يكمن خلفها من معاني، لأن معرفتنا بهذه المصطلحات يسهل مهمة فهم مصطلح الحديث وفهم الحديث النبوي وفهم كلام أهل العلم كما ينبغي. Демек, некен кийинки да сабактарда иншалла мен аракет кылабыз дейт. Ушул терминдерди түшүндүрүп бергенге, силерге аныктамасын берүүгө жанакы болсун келишче иншалла улантканга аракет кылабыз дейт. Демек эмнекен? Ушул илим эмнекен? Бизге жардам берет экен дейт. Хадистерди, ушул илимди, ушул терминдерди жана аалымдардын сөздөрүн бизге түшүнүүгө жардам бере турган бир илим экен. وبهذا نكون قد تعرفنا في هذا اليوم على نبذة مختصرة عن مصطلح الحديث وكيف نشأ ولماذا نشأ وأهم الكتب التي ألفت فيه، ولعلك تشرح هذه. نعم. Demek emne oldu? Bugünkü sabakta biz degen ошол мусталах хадис деген эмне бул сөздүн аныктамасын бердик, хадистин терминологиясы деген. Ошондой эле бул эмне себептен бул илим пайда болгон жана кантип пайда болгон бул илим ошол тууралуу сөз кылдык жана бул илимге байланыштуу болгон эң маанилүү китептерди айтып кеттик. وتعرفنا أيضا عن ماذا تعني كلمة الحديث إذا سمعتها، وكلمة الخبر، وكلمة الأثر. Ошондой эле биз бул бүгүнкү сабагыбызда качан сен хадис деген сөздү укканда мындан эмне маани түшүндүрүлөт ушуну түшүндүк. Ошондой эле асар деген сөз айтылганда же болбосо хабар деген сөз айтылганда булардын мааниси эмне деген сөз теманы да калдык. وتعرفنا أيضا على ماذا يقصد بكلمة الإسناد وماذا يقصد بكلمة المتن. Ошондой эле бүгүнкү сабагыбызда биз деген качан иснат деген сөз айтылып атса же болбосо матн деген сөз айтылып атса булардан эмне максат? Ушуну дагы бүгүнкү сабакта алдык. وأيضا تعرضنا إلى شرح كلمة مصطلح، ماذا تعني كلمة مصطلح الحديث وفي أي فن تندرج. Жана ошондой эле бул мусталах жана ал хадис деген сөздөрдүн дагы ушул илимдин аталышын биз дагы айтып кеттик, бул түшүндүрмөсүн жана бул эмне болгон илим. وتطرقنا أيضا إلى منظومة التي نشرحها الآن، إلى مؤلفها وإلى هذه المنظومة وكم تحتوي من حديث. Жана ошондой эле бул өзүнүн ушул манзума деп айтылат. Эмне ушул ырсап түрүндө жазылган илимче китепченин эмгектин башын окуп баштадык дейт. Жана бул автору тууралуу дагы китептин автору тууралуу дагы кыскача сөз кылдык. Ошондой эле канча хадистин түрлөрүн өзүнө камтыйт экен бул эмгек. وتطرقنا إلى حسب تصنيف المؤلف أنه أراد تعريف الحديث الصحيح، وعرفنا أن للحديث الصحيح 5 شروط، أخذنا منها الشرط الأول وهو اتصال السند، وفهمنا ماذا يقصد من اتصال السند الذي هو أحد أهم شروط الحديث الصحيح. Жана ошондой эле андан соң анан китептин автору мына бизге өзү баштап бергендей, бул хадистердин түрлөрүн деген эң биринчи түрүн алдык. Эмнекен бул
Sahih hadis dегенде окууну үйрөнүп баштадык. Жана айттык, бул сахих hadis өзүнө сахих болуш үчүн, сак болуш үчүн, кабыл болуш үчүн эмне экен? Буга 5 шарты бар экен. Мунун 5 шарты бар экен. Жана ушул 5 шарттын эң биринчиси болгон, эң маанилүүсү болгон эмне дедик? Биринчи шартын алдык. Эмне иттисал санат деген, бул деген ошол чындырчанын, ошо иснаттын үзүлбөгөндүгү. Жана бул кандай бир маанилүү экен, жана муну дагы биз бул шартын дагы түшүндүк. وإن شاء الله في الحلقة القادمة في درسنا القادم درس مصطلح الحديث سنشرع في بقية شروط الحديث الصحيح. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفع بهذه الحلقات الطيبة المباركة، أن يرزقني وإياكم علما نافعا وعملا صالحا. Жана кийинки биздин сабактарыбызда, келе турган сабактарыбызда мына ушул сахих хадистин башка шарттарын иншалла бүтүрөбүз дейт. Башка шарттарына киришебиз дейт, калган шарттарына. Эми андан соң анан Аллах субхана тааладан сураймын дейт. Ушул биз ушул сабагыбыз аркылуу ушу берекелүү жана пайдалуу сабак кылып жана ушул аркылуу бизге пайдасын берген болсун. Жана ошондой эле Аллах таала бизге деген пайдалуу илимди жана солих амалдарды бизге насип кылсын. طيب، بارك الله فيكم ونفع الله بكم وجزاكم الله خير على صبركم وعلى تحملكم، وأسأل الله سبحانه وتعالى ألا يحرمنا أجر حديثه النبوي الشريف. ما جلس قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة غشتهم الرحمة ذكرهم الله في من عنده. أسأل الله لا يحرمنا هذا الأجر المضروب لهذا المجلس الطيب المبارك. جزاكم الله خيرا، وجزى أخي فضيلة الشيخ كامشي أبو إسماعيل خير الجزاء على مجهوده الوافر. Jazakallah khayr Şeyh. Aytat эми ушул менен сабакты, бүгүнкү сабакты бүтүрүп жатабыз жана шейх дуа кылып жатат биз баарыбыз үчүн дейт. Жана Аллах субхана тааладан сураймын дейт, ушул сиздерге дагы шүкүрчүлүккө сиздерге чоң рахмат. Сабыр кылып тургансыздарга Аллах таала жакшылыктарын берген болсун дейт. Чыдап сабыр кылып угуп тургансыздарга жана Аллах таала баардыгыбызды пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам келген хадисиндеги болгон фазилеттен бизди кур кылбасын дейт. Ал эмне болгон фазилет? Кайсы бир адамдар бир Аллахтын бир үйлөрүнүн бир үйүндө чогула турган болсо, Аллахтын китебин өз ара окуп, аларды окуп жана өз ара бири бирине үйрөнүп турган болсо, сөзсүз түрдө аларга Аллах таала аларга тынчтык, сакина түшөт дейт. Жана аларды райым болот. Райым аларды курчап бөлөп турат дейт. Жана Аллах таала өзүнүн жанында болгондордун арасынан, периштелердин арасынан аларды эскерет дейт. Аллах таала ушул соопко бизге баарыбызды жеткирген болсун дейт. Баракаллаху фикум ва джазакаллаху хайран шейхана фадил ва рафа кадрака фид дунья вал ахира. اللهم آمين، اللهم آمين إسماعيل، اللهم آمين. وخلاص يا شيخنا نغلق الدرس. نعم تفضل. نعم لا بأس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.